Арстанбап айылынын тургуну, жаш ишкер Билал өзү жашаган турак жайынын жер төлөсүнө өткөн жылдын аягында чакан цех ачкан. Ушул тапта ал чыгарган кир самынды айылдыктар пайдаланып жатышат. Жакшы пресс болбой калса, мына жакшы пресс болбой калса, могу жерлерди кесип, кайра сала беребиз. Мына жактанчы салгандан кийин Кызыганга чейин. Кызыганга чейин сала беребиз. Былтыр Билал башкалардай эле чет жакка мигрант болуп кетейин деп, бирок үй бүлөсүнөн алыстагысы келбей, айылда калган. Туристтик айылда жайкысын бир аз эле киреше болбосо, башка убактарда иш жок. Самын постоянный бизнес да булчу. Ал кышта да, жайда да, жазда да, любой время бул өтөт да, бар элдер алат. Мына бир алгандан кийин бол, ошол боюнча бир жылдан кийин албайт да муну. Ошондуктан бул жакшы бизнес булчу. Жок, азырча мына өзүбүз айылда эле сатып атабыз. Эми дагы кичине мына объем чоңойтурсак, эми рынокко чыгабыз да, чоңураак рыноккочу. Билалда самын чыгаруу идеясы айылдагы кыз келиндердин түйшүгүнө байкоо салуудан улам пайда болгон экен. Анын айтымында, Арстанбапта аялдар кийим кечени машинеде эмес, колдо жууйт. Үй кожойкелеринин кир жууп, колдору туурулганын байкаган соң, зыянсыз продукция чыгарууну ойлоно баштаган. Биз майды эритип, майларды даярдап, самын кылып баштайбыз. Аны даяр сырье кылабыз, бир 2-3 саат тегерегинде болот да сырьечу. Андан кийин да дагы анын иштери бар, даяр сырьену самынга айлантыргунча кичине иштери бар өзүнүнчү. Ошол иштерин кылып, бир күндө ошол бир 700-800 штук самын чыгарабыз да. Күнүнө ушундай чыгарабыз. Азыркы учурда ошо эртең менен бир 8дерде баштасак, кечке бир 5-6га чейин иштейбиз да. 800, 900, 800, 700 штук чыгат да. Бул канча граммдык самындар ошондо? Бул азыр 205 грамм, 200 грамм, ушундай эми 5 грамм. Кыргызстанда турмуш тиричиликке колдонулуучу каражаттардын түрү көп. Бирок чоң атаандаштыкка карабай, Билал өзү өндүргөн самындын сапатын жакшыртып, түрлөрүн көбөйтүп, кеңири сатыкка чыгаргысы келет. Биз азыр успеть этпейбиз ал толугу менен камсыздаганычы. Ал бизде кичине эме, эми бир кийинчерээк толук успеть этебиз да. Азыр бизде станоктор анчалык эле неме эмес да, күчтүү эмес. Мындай атыр самындарды чыгарыш пландар болуп атат азырчы. Атыр самындарды чыгарып, ушуларды дагы ишке койсок, жакшы болмок да. Ал үчүн башка станок коюш керек да? Ооба, ал үчүн башка станок коюш керек. А бирок мына бир 2-3 айдан кийин баштайбыз да. Агач уже бар жокту неме кылып койдук атыр самындарды чыгарганга. Ошо күзгө чейин ишке түшүрөбүз да, кудай буюрсачы. Билалдын идеясын ишке ашырууга АКШнын эл аралык өнүгүү боюнча агенттигинин Демилгелүү жаштар долбоору жардам берген. Алардын колдоосу менен самын чыгарууга зарыл жабдууларды Өзбекстандан сатып келген. Самындын могу готовый эмеси куюлат, бияктан чыгат. Азыр силер өзүңөр самынды кесип көрө аласыз. Муктар, Эркин, Алия, Залкар. Видите, как сыр. Все. Азыр 200 грамм, 230 грамм, анан 300 грамм чыгарып атабыз да. Основнойчу заказдар ошондон болуп атат азыр. Бул основной майдан даярдалат. Бул үйдүн майы жана пахта майдан болот да бугачы. Буга анан биз химический заттардан щелочь деген нерсе бар, ошону кошобуз, ошо дозосу мененчи өзүнүн. Аны кошуп, буларды кыздырып даярдайбыз. Биз ошол бир 2 саат, 3 саат тегерегинде аралаштырабыз да. Аралаштыргандан кийин ал ошол мындай учурга келет да, ушундай болот. Мындай болгондон кийин аны биз коюп коебуз, дагы кичине катат. Каткандан кийин аны биз мына шнек пресске салып, самын чыгарабыз да биягыначы. Билал келерки жылы цехин дагы чоңойтуп, өндүрүштү кеңейтсем деп кыялданып жүрөт. Ал азыр айылды экологиялык таза самын менен камсыздабастан, жумуш орундарын да түзүп жатат. Күнүнө 700 даана самын чыгарган цехте азыр үч киши иштеп жатат. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.